Ош шаарынын тургундары жана жаш актерлор, мына бүгүн 1972-жылы силер улуу чоң Москвадан бүтүрүп келдиңер. Биздин Кыргызстандын маданиятын көтөрөм деп. Ошондуктан Ош обком партиясынын атынан Айчүрөк үйүн куруп, актер, актрисаларга, баардыгыңыздарга белек кылып берилди. Куттуктайм. Кыргыз театрын ушунчалык туусун бийик даңаза көтөргөн, арасынан жаштар чыкса деген тилегим бар. Мен ошол жолду каалайм силерге, балдарым, кыздарым. Бирок билесиздерби, мен кечээ эле ушул Айчүрөк үйүнө, Москвадан театралдык институт бүтүп келип, ошол жерге келгендей болуп өзүмдү, могу балдардын арасынан мен да жүрөгүм жаш экен, жаш болуп турам азыр. Мен эмне айткым келет? Урматтуу, ардактуу Жеңишбек мырза, Күлүк мэр. Мен бул кишиге Күлүк деген атты коюп койдум. Качан согласен? Ушу чуркап жүрүп, күлүгүңүздү, камчыңызды чаап жүрүп, ушул балдарга үй тартуулап атканыңыз үчүн мен үчүн бул просто шумдук. Биз дагы кезинде Султан Ибраев агайыбыз бирден комнат, экиден комнат, үчтөн комнат берген. Ошондо да агайга таазим кылганбыз. Балдар, агайыңа таазим кылып койгулачы. Ошол кезде Султан Ибраимович Ош кыргыз драма театрын ачып, Ош кыргыз жергесин маданиятка, жакшылыкка ошол кезде үндөсө, бүгүн мына сиздер өзүңүздүн командаңыз менен сиз үндөп жатасыз. Жамиля, кел, экөөбүз ушул кишиге таазим кылып коелу. Чоң рахмат. Урматтуу Ордолуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу Жеңиш мырза, сиз азыр элдин оозунда айымга айланган мэрлердин бири болуп атасыз. Менин оюмча, сиз үлгү берип, бизде, мисалы, Улуттук кыргыз академиялык драма театрда сахнанын көркү болгон жаш артисттерибиз үйсүз жашап атат. Сизден үлгү алып, ушу биздин артисттерге да мамлекет үй бөлүп берсе, сонун болот эле. Баарыңарга ушул бүгүнкү керемет Хан сарайдын туулган күнү менен куттуктайм. Баарыңыздарга жакшылык, ден соолук, ушул үй ак жолтой үй болсун. Урматтуу Ош жергесинин калкы, тургулачы, мэриңерди кучактап турам. Биз сизди кыргыз театр өнөрүнө кошкон зор салым үчүн Ош шаарынын мэри Токтобек Жеңишбек Шерматович Кыргыз Республикасынын театр үчүн коомдук академиясынын академиги деп шайлайбыз. Бул сыйлык кут болсун, кут болсун. Мэр мырза, Жеңишбек мырза, ылайым бир комнатаңыз үч комнатка айлансын. Себеби жаштар төлдөсүн да, Кудай берекесин берсин да Ош жергесине. Ош обкомунун башчысы. Султан Ибраимов Айчүрөк үйүн курдуруп, ошол мезгилдеги азыркы учурдун эл артисттери Назира Мамбетова, Жамиля Сыдыкбаева эжелерибизге окшогон эже агайларыбызга батирлерди тартуулады эле. Урматтуу Жеңишбек Шермаматович, эгерде Султан Ибраимов ушул ага эжекелерибиз үчүн кандай орунду ээлесе ошол учурда, азыркы учурда сиз биздин жүрөгүбүздө ошондой орундасыз. Тарых 53 жылдан кийин кайрадан кайталанууда. От болуп күйүп жалындуу, ополтоо болуп салымы, ойлору бийик жигиттин Ошума тийди жарыгы. Арыштын таап айласын, ар күнү тынбай айланды. Акылы толо жигиттин калкына тийди пайдасы. Тарткандай көккө жебени, талыкпай кылды эмгегин, Эркибек кыргыз жигити, элине тийди кереги. Кабылан эрдин тукуму, талыкпай иштеп жүгүрдү. Ушундай болгон биздин эр таң атпай туруп жүгүрдү. Купулга иши толдугу, кулуну элдин болдугу. Чечкиндүү мырза Жеңишбек чекчейтип баарын койдуго. Көңүлү ишке толдуго, көсөмү элдин болдуго. Күйүмдүү мырза Жеңишбек гүлдөтүп баарын койдуго. Келгени кызмат ордуна, кубантып кичи чоңду да. Мыйзамды сүйгөн Жеңишбек мэрлерге үлгү болду да. Сүйүнүп бүгүн турабыз, суурулуп топтон чыгабыз, көтөрүп театр желегин, кыргызга кызмат кылабыз. Сагына жеримди, сагына жеримди, сагына жеримди. Кош келипсиздерби! Мекениме кызмат кыламын, кыргыз элиме кызмат кыламын, кыргыз жериме кызмат кыламын, Ош шаарыма кызмат кыламын. Урматтуу иш чаранын катышуучулары, урматтуу коноктор, урматтуу Назира эже, урматтуу эжекем, сиздерди ушул ордолуу биздин сүйүктүү Ош шаарында конок болуп отурасыздар. Чын дилимден ыраазычылык билдирем, рахмат чоң. Урматтуу иш чаранын катышуучулары, урматтуу коноктор, бүгүнкү татынакай азем, ачылыш аземи бул жакшылыктын, тынчтыктын бул бир шаанысы десем, мен жаңылышпаймын. Мына, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич тарабынан Москвадагы Щепкин атындагы жогорку театралдык училищени бүтүрүп, мына биздин бүтүрүүчүлөр бүгүн Ош шаарында Оштун жараны болуп турат. Булар баардыгы бул биздин жаш актерлорубуздун тарбияланып окулушу биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич тарабынан өзүнүн жеке фондунан 300 миллион сом каржылап, ушу биздин татынакай жаш балдарды окутуп, мынакей бизге алып келип берди. Ош шаарынын атынан, Ош элинин атынан урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичке чоң ыраазычылык билдирем. Урматтуу иш чаранын катышуучулары, мен өткөндө ушул биздин жаш актерлор менен, жаш артисттерибиз менен жолугуп сүйлөшүп, белек берели деп ушул жерде жолугуп сүйлөштүк элек. 10-, ой, 1-июлга деп сүйлөшкөнбүз, бир аз кечигип калдык, бир 10 күндөйчү. Анан кыздарыбыз, балдарыбыздын өзүнүн да бир аз жумуштары чыгып калып, ошол убакыт сааты бүгүн экен, мына бүгүнкү күнгө белгиленип отурат. Мен ошондо бир орус сайтында окуп калдым, монтип жазыптыр да: «Урматтуу коноктор, «Страна ждет своих героев» деп жазыптыр про нас. То есть ошол биздин мынакей Ош шаарына, ушул Шепкин атындагы училищанын бүтүрүүчүлөрү келип, бизге, мынакей бизге келип калышы, ошондой эле жалпы эле Кыргызстан ушундай мамлекет экен, чет жактан, Москвадан окуп, окуу жайын бүтүрүп, мынакей өзүнүн өлкөсүндө, шаарында мынакей кучак жайып тосуп, мынакей үй берип отурат деген мааниде жазыптыр да. Ошол үчүн бул баардыгы, урматтуу иш чаранын катышуучулары, бул ушул заманыбыз тынч, элибиз заман, мына кудай кааласа, экономикада өсүшүбүз бар. Мынакей кошуналар менен, мынакей Өзбекстан мамлекети менен Тажикстан мамлекети, мына чек аралар чечилди. Бул баардыгы мынакей тынчтыктын белгиси. Теперь биз полноценная, мындай границабыз бекитилген мамлекетпиз. Биз эч качан биздин мамлекетибизге «мына менин территориям» деп кире албайт. Бул баардыгы ушул тынчтыктын, жакшылыктын белгиси. Бул мынакей урматтуу президент Садыр Кожоевич, урматтуу генерал Камчы Кыдыршаевичтин мындай жеке өздөрүнүн мындай эмгеги деп баалаймын. Урматтуу жаш актерлор, дагы бир жолу жаңы конушуңуздар кут болсун! Мен силерди жакшы көрөм. Мен сиздерди жакшы көрөмүн. Кудай кааласа, мынакей Назира эжекем айтып кетти мени, эжекемди биз жаш мезгилде эң, азыр деле эжекем таанып калбасын, эң сүйүктүү актрисабыз болчу. Эжекемди барып ар бир жараткан ролун карап отурчу элек, мынакей эжем депчи. Мынакей азыр татынакай болуп, эжекем тым эле көйкөлүп, сулуу болуп турат дагы эле эжем. Жана айтып кетпедимби, эже, мынакей жаш, мына 72-жылы дедиңизби, эжеке? Буякта келип, мына квартира алган жаштыгыңызды эңсеп кеттиңизби? Азыр деле жашсыз, эжеке. Кудайым өмүрүңүздү берсин. Мекенибизге, Кыргызстаныбызга кызмат кылыңыз. Сиздин кызматыңыз эл үчүн, сиздин кызматыңызды эл жакшы билет. Мен сиз менен сыймыктанам, эжеке. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, дагы бир жолу жаңы конушуңуздар кут болсун! Эжекем айткандай, ушул жерден өнүп өскүлө. Кудай кааласа, бул бир комнаттуу үйлөрүбүз эки комнат болсун, үч комнат болсун. Силер менен сыймыктанайлы. Кудай кааласа, Оштун эли силер менен сыймыктанат. Мен бүгүн эле, эртең менен мен орун басарлар менен, Аманова Салтанат Абылдаева менен, Масуда Абсаматбековна менен чогуу бирдикте отуруп, урматтуу президентибизге кат жаздык. Ушул Ош шаарына татынакай кылып Ош театрын курайлы дедик, жаштар театрынчы. Кудай кааласа, ошол катты жиберебиз. Мен ойлойм, урматтуу президентибиз жок деп айтпаса керек, анткени мындай бизге өзү мына жеке фондунан 22 биздин татынакай актер, артисттерди белек кылып берди Ош шаарына. Эми булар менен жумуш кылып, камсыз кылып, татынакай кылып театр куруш — бул биздин милдет. Кудай кааласа, ушул биздин сунушту урматтуу президентибиз жок дебесе керек деп ойлойм. Урматтуу иш чаранын катышуучулары, ошондой эле бизде бүгүн дагы ушул жаңы конуштун ээлери, бизде мынакей Ош шаарында үч эм деген, үч эм төрөгөн биздин татынакай карындаштарыбыз бар, отурат. Булар менен кудай кааласа, азыр белегин беребиз. Андан сырткары, мына өзүңөр билесиздер, шаарда мындай снос иштери абдан көп. Урматтуу президент Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен ошол үйлөрү снос болгон биздин жарандарга дагы мынакей равноценный квартира берип, бүгүн белек тартуулайбыз. Урматтуу иш чаранын катышуучулары, мен эми жасанып келген жокмун, талаадан эле келдим. Анан азыр менин орун басарым айтат: «Жасанып келиңиз, костюм кийип келиңиз», — деп. Мен айттым: «Костюмду кийин кирем, жумуш бүткөндөн кийин». Талаадан эле келдим, ошон үчүн кечирим сурайм, костюм кие албай калдым. Урматтуу балдарым, кыздарым, дагы бир жолу жаңы конушуңар кут болсун, куттуктаймын, чоң рахмат. Сөз Ош шаардык кеңешинин төрагасы Баятов Болотбек Талайбековичке берилет. Рахмат. Урматтуу маданият өкүлдөрү, урматтуу Ош шаарынын тургундары, сиздерди бүгүнкү жаңы конушуңуздар менен Ош шаардык кеңешинин депутаттарынын атынан жана жеке өзүмдүн атыман кызуу куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Спецстрой жоопкерчилиги чектелген коомунун директорунун орун басары Досматов Халмухаммад Нурмахаматович сыйланат. Мейманова Гүлшат. Ринат кызы Жылдыз бир бөлмөлүү батир менен сыйланат. Сулайманов Арлен бир бөлмөлүү батир. Красивая девочка, красивая. Умарова Жайнагүл эжекебиз үч бөлмөлүү. Красивая девочка, моя красивая девочка. Жана ошондой. Красивая девочка, красивая. Рахмат. Кадыр менен камчыга рахмат. Ош шаарына ушундай жакшы мээрди жөнөткөн. Садака болоюн, Ош шаарым, биз дайым ушундай мээр менен сыймыктанып, айтканын кылып, закондон тышкары чыкпай, закон менен иш кылалы, балам. Баарыңарга чын ден соолук каалайм. Ушул сиңдиме берген үй куттуу үйлөрдөн болсун. Ушуну курган куруучуларга рахмат. Баардыгыңар эсен болгула. Чоң рахмат, мынекей. Майын алтыным. Ой, красивая кызым. Кандай, жакшысыңарбы? Кандай? Көптөн күткөн күн келди. Рахмат атамга. Эже. Бир тууганым жакшысыңбы? Рахмат, ооба. Садак болоюн. Мынакей, мынакей. Кыжалат болуп аттыңыз эле, басың. Мына. Кара жылаштын жалгыз калган жетимимин, садак болоюн. Кудайым тууганымы таап бердим мен. Чоң атаңа ушул. Ажеке, алейкум салам. Кандайсыз? Жакшысызбы? Иште жакшыбы? Уулум, кандай, жакшыбы? Ай, замат уулум. Кызым, саламат. Уулум, кел. Кандай, келин, жакшысыңарбы? Кулук болсун, ишенбедиңиз эле го. Ой, ишенбайман, ишенбайман деп. Куттуктайм. Рахмат. Мынакей. Ишендиңизби? Айттым. Здравствуйте, дорогие зрители. Я, конечно, поверила вам. Спасибо за наш новый дом. Я искренне и благодарна вам за помощь и поддержку. Спасибо вам. Күйөө балага да бер, күйөө бере кыласың, ой, дамыла, берги болсун. Кармаң. Xayrli, barakatli bo'lsin. Rahmat, Mir aka. Рахмат. большое. Спасибо. Спасибо большое. Рахмат. Сонун экен. Уулум, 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 кана, келиңиз, досум, кана. Бисмилля рахмани рахим. Ак жол тою болсун. Ооба, бисмилля рахмани рахим, бисмилля рахмани рахим. Кандай, жакшысыңарбы? Сенби? Эй, азамат, кулдук болсун. Мына вообще занавесканы жетишпепсиң, а? Азамат, сонун болуптур. Кандай, жакшыбы? Жакшыбы? Кулук болсун, азамат, азамат. Досум өткөндө айтып атты эле: «Мен бир келиним бар, үч жолу туруп, үчөөнү тең экиден төрөдү, акыркысын үчөөнү төрөдү, үй бербесең болбойт, досум», — деп. Ай, молодцы, жакшы. Намасте да. Үйдүн ээси, кел, отур, кел, кызым, отур, келин. Кана, досум, бир бата бериңиз эми ушу. Амин, кудайым тынччылык, аманчылык берсин, ушул үйлөр куттуу үйлөр болсун, жакшылык үйлөр болсун. Амин. Бала чакаң менен ушул үйдө жакшылык тойлор болуп, кыздарымдын турмушка чыгып, балдарымдын үйдө ушул жерде жакшы тойлор. Амин, аллаху акбар. Кана, нандан истейли. Саламатсыздар, кандайсыз, апа, жакшысызбы? Чоң энеси келди. Кандайсыз, апа, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Өмүрүңө берсин. Демдүүсүзбү? Кандайсыз? Маанай кандай? Апаңызбы? Жок, чоң энем, атамын. Атам өтүп кеткен да, ошонун чоң энем болот. Жүрүңүз, кириңиз, кириңиз, басың, апа, жүрүң, отуруң. Сиз кириңиз, кире бериңиз азыр. Амин. Болсун, жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Амин. Элибизге ден соолугун берсин, Садыр Жапаровго, ташкенттерге, чоңдурубузга. Амин, аллаху акбар. Апам болот, 98ге чыкты. Небересине ушул үй калды. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Мынабеки концерттен чалчып, дандан ооз тийгизип. Рахмат, рахмат чоң. Кана, тур, ага. Муздуңуздар. Бисмилля. Ак жол той болсун э. Жок, мындай. Жок, наоборот, күйүү там. Аха. Болуптур эми, жакшы, жакшылыктар болсун э. Балабызга берди да үй. Уулум, куттуктайм. Молодец, красавчик. Бул палбан бала экен. Манастын ролун ойношуң керек экен сен. Кудай кааласа, тойлорго чакыр, келем. Э, уулум. Мейли. Рахмат. Кут болсун э. Сиздин үйүңүз. Алайдан апам келип атайын. Апа, кандайсыз? Кой туруң. Кандайсыз, апа? Жакшысызбы? Айланайын, жакшы. Жакшымын, жакшы, жакшы, рахмат. Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Алайдын кымызы, апа? Садагулы. Туйстан эле келе калдым мен. Каймак саймак жедик, албай. Апа, президентибизге Камчыбек Ташиевке деп ата берип коюңуз. Ошо Садыр менен Таши неменин Камчынын Кудай өмүрлөрүн узун кылсын, тендерин сак кылсын. Ушу бала чакасы менен тынч болсун. Элдин керегине жарап, элди жакшы эметтеген, ушундай жакшы жашоодо жашай кылып атат ушулар. Ушул экөөнө эң чоңдон чоң рахмат. Аллахым сактап жүрсүн, коргоп жүрсүн, колдоп жүрсүн. Жамандардын көзүнөн сактасын, жакшылар менен жандашып жүрсүн. Кудайым ушу тилектерин берип, ушуларга чоң чоң батамды берем, рахматымды айтам, айланайын. Кудай тилектерин берсин, а? Амин. Аллаху акбар, айтканыңыз келсин. Болуптур. Болуптур, кулдук болсун эми. Мына балага. Бул үч комнат болду, э? Үч комнат бердик. Мырза. Келинди качан алып келесиз? Жакында алар Алматыдан, Казакстандан алып келет. А, аяктабы алар келип? Булар Алматыга чакырып кеткен болчу да. Сиз Кыргызстанга чакыртып алдыңыз. Ооба, эми вся надежда на вас. Спасибо. Вся надежда на вас. Эми бул биздин азыр бүтүүчүлөрү жаш, анча опыт жок. Буларды эми таптап, мындай кылып өстүрө турган сизсиз да. Абдан мыкты балдар экен, абдан таланттуу жигиттер экен. Көрүп алдым, ушунчалык суктандым. Сулуу, высокий, красивый, образованный, грамотный. А главное, ушул жерде 4 жыл Москвада окуса, кыргыз тилин унутпаптыр. Кыргызча тым эле шуулдатып сүйлөшүп атат. Рахмат, эже. Менин любимая эжем, любимая эжем. Ошону жеп туруп бата бериңиз. Эң батанын эң жакшысынан. Ушул үй ак жолтой үй болсун. Ушул үй жакшылыктын үйү болсун. Ушул үйдөн кут кетпесин. Анан Урматтуу Назира эже, урматтуу жаштар, урматтуу Улан мырза, сиз менен биз сыймыктанабыз. Мынакей, биздин жаш бүтүрүүчүлөрдү сизге тапшырдык. Вся надежда на вас. Кудай кааласа, ушул жаш биздин балдарыбызды, кыздарыбызды таптап өстүрө турган, даңкын, ата даңкын чыгара турган сизсиз. Биздин негизги милдетибиз мына кыргыздын уулдары, кыргыздын кыздары. Эң биринчи биз Кыргызстанды сүйүшүбүз керек, тилибизди сүйүшүбүз керек, президентибизди сүйүшүбүз керек, элибизди, жерибизди, журтубузду сүйүшүбүз керек. Ошол патриотический эмеде, духта биздин жаш балдарды тарбиялашыбыз керек. Мен жана айтып кетпедимби, орустардын сайтында окуп калдым, «Страна ждет своих героев» деп жазып чыгыптыр. Мен ошону таппай койдум, көрсөтөйүн дедим. Это значит, мынакей, Кыргызстандан барып бүтүрүп келген өзүнүн жаштары, мына, Кыргызстан президентибиз баш болуп, мэрибиз баш болуп, мына, кучак жайып өзүнүн балдарын тосуп ал деген мааниде жазыптыр да. То есть мына, Кудай кааласа, биз жана урматтуу төрагабыз да айтып кетти, маданиятка көбүрөөк көңүл буруш керек да. Улутту даңктай турган, улутту барктай турган, улуттун атын чыгара турган бул театр силерсиңер. Ошон үчүн ушул жаңы конушуңуз куттуу болсун, жаңы ордоңуз, колуңуз куттуу болсун. Ушул жерден өнүп өсүңүз, Кудай кааласа, ушул жерден балдарды үйлөңүз, кыздарды чыгарыңыз, уртуңуздан эч качан күлкү кетпесин. Ушу биздин сүйүктүү Ош шаарыбыз үчүн, биздин келечекте мына жаштар үчүн, жаш муундар үчүн. Ошо эми улуу болуп калдыңыздар сиздер эле, ата болуп, байке болуп, ага болуп жүрүңүз, тарбиялаңыз. Кудай кааласа, биздин мынакей урматтуу президентибиз, урматтуу генералыбыз ишенип Ош шаарына жиберди. Ошту дүңгүрөтүп өстүрүп, чарба жагынан Ошту биз карайбыз, идеология жагынан, маданият жагынан силер карашыңар керек. Ошон үчүн мен сизге ишенем. Кудай кааласа, биздин мына силердин келишиңер менен шепкинчилер деп коеюнчу, биздин жигит кыздардын келиши менен биздин Ош шаарынын аброю мындан да өсөт деп мен ишенем. Омин, кут болсун, Аллаху акбар. Чоң рахмат. Кандай кызым? Ой, красивая девочка, ой, красивая, ой, красивая девочка, красивая. Мен эжем үйү бул, а? Эже, ишенбей аттыңыз эле, кантип эле. Сонун Калматович, бияка келиңиз. Эжем ишенбей атты эле, кандай бул бербейт булар деп, а, эже? Бул жанагы Алымбекова дагы эжем да, билесиң да. Кошуналарыңыз жаман көрүп атты эле, а, сизди, бербейт деп, а, баары бир ишенбейт. Чогулду, бербейт, ана мына деп баардыгын күнүнө жазып. Ооба. Ой, мен дамкам катары. Аман келиңиз. Эмнеге берет? Ушундай мага бересиздер, көрөсүңөр деп сүйлөсөм, мен олар менен. Эки бөлмөлүү болдубу? Ооба. Кана? Эки бөлмөлүү. Мына биздин мэрибиз Жеңишбек Шермаматович, биздин мээримдүү атабыз, мээрибиз. Мына, биздин өзүбүздүн үйүбүздөн дагы сонун шарты бар үйгө алып келип койду. Мына, эгиз кыздары менен үч. Мен эми үч эндин энесимин, сүйүнүчүмдө гап жок. Театрда иштегенсиз да? Өмүрү узун болсун, тек эле мына жерде жүрөктө кайсы максаты болсо, максатына жетсин. Анан мынабу муниципалдык неме башкармалыгынын директору. Төлөгөн балам дагы барып, өзү жеринен көрүп, мынау мэрибиздин тапшырмасы менен барып, мени өзү машинасы менен өзү көчүрүп келди. Ушул жаман шартта, мына погодага байланыштуу, жамгырда калды да, ошондо мени көчүрүп берди. Мына Салтанат мэрибиз. Шеф тапшырып берди. Берет. Биздин мэрибиз компьютерде ар бирин көзгө илип коет. Элдин уулу, жигит, айтканын аткарат. Менин бир тууганым деп кое берейинби? Ооба, чоң рахмат. Садабай, өмүрүңөр узун болсун, сүйүнүчүбүздө чек жок. Садабай, рахмат. Амин. Баарыңардын өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун, дайыма ушу элдин уулу, элдин кызы болуп жүрө бергиле. Садага оюндар, баардыгыңарга тилегим бирдей: баарыңар ынтымактуу болуп, ошо ынтымак болсоңор, баардыгыңардын жүрөгүңөрдөгү максатыңар бир болсо, баардыгыңар жеңесиңер. Максатыңар бир болсун, кандай тилегиңер болсо, тилегиңерге жетиңер. Рахмат, айланайындар, өмүрүңөр. Эже, жаңы конушуң кут болсун, жакшылыктар болсун, ушул жерден тойлор болсун. Мына, ишенбедиңиз эле, бул баардыгы урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин, урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевичтин элге кылган эмгеги. Ошол кишилердин тапшырмасы менен, ошол кишилердин каржылоосу менен ушулар бүт баары болуп атат. Ой, рахмат, Ошол кишилерге бир бата берип коюңуз, эже. Амин. Урматтуу президентибиз, ак жолтой президентибиз Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Ташиевич, сиздерге өтө чоң рахмат. Элдин уулусуздар, биз сиздерди ишенебиз. Сиздерге дайыма ишенип, кандай немеңер болсо, аткарабыз. Биз бул жакта, мына мэрибиз, сиздер баарыңар биригип, кандай ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, максатыңарга жеткиле, көп жашагыла, элдин уулу болуп жүрө бергиле, кыздар болуп жүрө. Аллаху акбар, айтканыңыз келсин. Сатабай, бул карындашыбыз дипломун алып келиптир, врач экен, врач. Акушерка. Эметип жардам берели, кыздарын баксын, эжемди баксын. Жаңы роддомго. Ооба, жаңы роддом, как раз орун бош керек. Все, давайте, болду, жакшы. Жаңы конушуң куттуу болсун, уулум. Ушул сен үчүн башталгыч бир тепкич болсун. Кудай кааласа, бул үйлөрүң чоңоюп, эки комнат, үч бөлмөлүү болсун, особняк болсун. Элибизге, журтубузга кызмат кыл. Биз сени менен сыймыктанабыз, уулум. Кудай кааласа, мынакей биздин кыргыз элибизди атак даңкы дүйнөгө чыга турган силерсиңер, мына ушул маданият кызматкерлерисиңер. Кудай кааласа, бизди жанагы Сүмөгул Чокморов атабыздай, Рыскулов атабыздай мыкты, кыргыздын атак даңкын далайга чыгарган мыкты актер болгун. Биз сиз менен сыймыктанабыз. Кудай кааласа, үйлөнсөң, тоюңа чакыр, уулум, келем. Келип, мынакей батабызды берип, тоюңа күбө болуп кетебиз, уулум. Макул, ишиң ийгиликтүү болсун, жаңы конушуң кут болсун. Амин, бактылуу. Бизге дагы 5 мүнөт көңүл буруп койсоңуз, суранабыз да. Биз мына 5-А домдун жашоочуларыбыз, ушул жердекилер. Биздин барып состояниясын көрсөңүз да болот, бирок белгилүү да ушу эмнеге сизден мурда Эмне иштегендерге. кылышыбыз керек? Ремонт? Же снос, же ремонт, экөөнүн бири. Жок, ремонт эмес, башка. Снос. Ошо снос кылыш керек. Сносту жайлайбыз. Ордуна башка дом салабыз деп. Сносту жайлайбыз, Төлөгөн. Эң башкы домдор ушулчу. Саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер! Бүгүн, мынакей, кудай кааласа, жаңы, мынакей, биздин шаардык муниципалдык ипотекалык компания дагы бир үйдү толук бүтүрүп тапшырдык. Бул үй ээлери, өзүңөргө белгилүү болгондой, 22 биздин мыкты актер бүтүрүүчүлөрүбүз келди Москвадан бүтүрүп, Щепкин атындагы кайсы училище, жогорку училищени бүтүрүп келишти. Бул биздин бүтүрүүчүлөрдү атайын биз алып калдык Ош шаарыначы, атайын алып калып. Булар өзү негизи ушул Кыргызстан боюнча, жанагы орусча айтканда, нарасхват болчу да. Бирок биз ушуларды алып калдык Ош шаарында. Ушул Ош шаарын көтөрөлүк. Ош шаары жалпы эле мынабу кыргыздын. Кыргызстанды тактаган, Кыргызстанды мактаган, кыргызды мактаган, кыргыздын тилин тактаган бул маданият кызматкерлери болот да. Ошон үчүн биз мына 22 биздин бүтүрүүчүлөрдү алып калып, бүгүн 22 бир бөлмөлүү квартираларды бердик. Так, андан башка булардын режиссеру бар, Улан мырза деген, аны биз Алматыдан чакырдык. Ал агайыбызга үч бөлмөлүү батир бердик. Андан сырткары ушул бүтүрүүчүлөрүбүздүн агайы бар, ал агайыбызга дагы эки бөлмөлүү квартира бердик. Андан сырткары Ош шаарында үч эм апаларыбыз бар экен, кыздарыбыз. Ошол үч эм төрөгөн баатыр энелерибиз, кыздарыбызга үч квартира бердик, үч бөлмөлүү. Андан сырткары ушул өзүңөр жакшы билесиңер, шаарда снос иштери болуп жатат. Ошо сноско түшүп калган үйлөргө төрт жаранга бердик, үч жаранга, ооба, үч жаранга төрт квартира бердик. Алар да мына, кудай кааласа, алып келип, мынакей, киргизип койдук. То есть калган бөлүгү качан качан алып келебиз? Уже үйлөрүбүз бүттү, азыр үйлөрүбүз бүттү. Азыр комиссия болуп атат. Комиссиянын жыйынтыгы чыгышы менен бул калганын эметип, алып кирип, заселять этебиз. Болду, рахмат, тынч болгула, аман болгула.